Албетте, жалгыз жашоо, жалгыз жүрүү болбойт экен. Андыктан мен таптым махабатымды, алдыңыздарга алып чыгып, бир жүгүндүрүп коюуну туура көрдүм, туура көрсөңүздөр. Аты Жанара. Менин чыгармачылыгымдагы түйшүгүмдү, бүт түйшүгүмдү мойну. Куш эркин учкусу келди да. Ал эркин учкусу келген кушка мен жөн эле эркиндик беришим керек болчу. Аны капаста кармап отура берген бул трагедияга алып бармак. Эч нерсени өзгөртө албай койдум. Мендеги бир гана нерсе бул өзүмчүл окшойм да. Аялыма багынып, жүгүнүп жашашым керек болчу. Менде андай сапат жашабайт. Мен моундайчы, мен аялыма жүгүнүп, ошол тиги машинени жылытып тур десе, барып жүгүрүп жылытып турган эркек болсом, мен анда ошо бир эле аял менен жашам. Кийин мына айтып коеюн, азыр мындай өкүнүп жүргөн аялдардын баары өкүнүп жүрөт. Бирок кетип атканда айтам да: «Эй, сен жаңылып атасың, жаңылып атасың. Сен бүгүн, эртең эле эмес, сен өмүрүң өткөнчө өкүнөсүң», — деп коюп, баары жыйынтыкталат го. Бирок ошол ошондой болот да.